Ассаламу алейкум достор. Егер силер дагы эмгек кыла берсеңер, аракет кыла берсеңер, эртеби кечпи Кудай буйурса, силердин дагы колуңарга бир акча түшөт. Ошол колуңарга чоңураак акча түшкөндө силер бир катаны кыласыңар. Көбүңөр бир катаны кыласыңар. Бул катаны силерге чейинки адамдардын дагы көпчүлүгү кылган, силерден кийинкилердин дагы көпчүлүгү кыла берет. Ал эмне деген ката? Силердин колуңарга акча келгендиги үчүн силер жашоо стандарттарыңарды бир же бир канча тепкич үйдө көтөрө каласыңар. Силер кымбатыраак телефон аласыңар, акыркы айфонду сатып алышыңар мүмкүн. Кымбат кийимдерди алып баштайсыңар. Тез-тез кафелерге барып баштайсыңар. Дубайга барып келесиңер. Жана башка деп отуруп, бир карасаңар, бир канча жылдан кийин ошол тапкан акчаңар Дубайдагы ошол чөлгө куюлган суудай болуп жок болуп кетет. Артка карап, мен бул акчаларды эмне кылдым, кайга кетирдим деп өзүңөр түшүнбөй каласыңар. Мындай өтө көп адам бар бул дүйнөдө. Көпчүлүк адамдар ушундай кылат. Себеби бул капиталист системасы адамдарды ошого зордойт. Ушул темада Netflix'te "Покупай сейчас" деген бир кино чыгыптыр. Мен өзүм көрө элекмин, түшүндүрүп беришти. Ушуну өтө сонун түшүндүрөт экен. Ошону көргүлө. Бирок аз гана бир адам ошону кылбайт. Алар эмне кылган? Алар ошол акча келгенде, чоң акча келгенде, алар жашоо стандарттарын көтөрбөй турган, сабыр кылып, чыдап турган. Ошол өтө катуу бир муктаждыктары болсо ошолорду кетирген, калган акчаны көчөт кылган. Көчөттү сайып койсоңор, ал өсөт. Ошондой болду, акчаны туура жерлерге ошентип эгип койсоңор, ал акча өсөт. Акча же жоголуп кетпеш керек, же ошо азыркы жөн эле акчаны акчага алып кармасаңар, инфляция болуп эрип кетет. Же ошол туура жерлерге коюп койсоңор, ошол бойдон сакталып турат, же көбөйөт. Мүмкүн болушунча ошо көбөйтүүчү жерлерге салып коюшат. Ал көбүнчө жер. Мына Бишкекте мисалы эгер 5 жыл мурда силердин колуңарга көбүрөөк акча түшкөндө, Бишкектин борборунан машина менен туш тарапка, кайсы жакка болбосун, 40 мүнөт айдап барып, ошол жерлерде сатылат деген бир участокторду сурап көргөнүңөрдө $3000 участок табат элеңер. Азыр ошол жерлерге барып көргүлө, 3000 эмес, $30,000 нары, $50,000 чейин ошол учурдагы $3000 участоктор. Ошондой болуп көтөрүлүп кетти. Мына ошол көчөттөр өстү да. Эгер ошондо алып кой. Азыр деле ошондой мүмкүнчүлүктөр көп. Азыр деле эгер өзүңөрдүн илимиңерди көбөйтсөңөр, мисалы түшүнсөңөр, учурунда түшүнгөн адамдар биткоинге ошентип салып койгон. Түшүнгөн адамдар чоң компаниялардын акцияларын ошентип салып койгон. Квартира алып койгон жана башка. Ошондой мен бул жерде бая силер түшүнбөгөн бир компанияларга барып акча салууну айтпай атам. Өзүңөр түшүнбөгөн, силерге колуңарга акча келгенде туш тараптан адамдар келип баштайт. Силерге бир сунуштарды айтып баштайт. Силер билбеген, түшүнбөгөн бир тармактарда бизнес бар, ушундай мүмкүнчүлүктөр бар дейт. Ал жактарга кирүүнү сунуштабайм. Көбүнчө ошол буга чейин көпчүлүк ошо инвесторлор, ошентип акчасын сактаган адамдар, көчөт кылган адамдар эмне кылган болсо, ошолорду жөнүндө көбүрөөк маалымат алышыңар керек дагы. Ошол учурларга өзүңөрдү даярдашыңар керек. Силерге Кудай ошондой мүмкүнчүлүк бергенде, акылдуу болуп, акчаңарды ошентип сактап калсаңар, келечегиңерди жеңилдетесиңер. Англис тилинде delayed gratification деген өтө сонун сөз бар. Бул дүйнө бейиш эмес. Бул дүйнөдө көбүнчө адамдар азыркы учурдагы жыргалды алдыга жылдырат да. Мисалы мектепке 7 жашар баланы эрте менен саат 7-де 6-да тургузуп мектепке жөнөтүп атабыз. Ал уйкусу канбайт, ыйлайт, ошого карабай алып барып атабыз, садикке алып барып атабыз. Эмне үчүн кылып атабыз? Азыр кыйналасың, азыркы учурдагы жыргап уктаганыңды токтотосуң дагы келечекке жылдырасың. Азыркы жыргалдын бир бөлүгүн алып туруп келечекке жылдырасың деп атабыз. Спорт кылганда дагы ошентип дайыма спорт кылып турсак, келечекте азыраак ооруйбуз. Ошон үчүн кылабыз. Көпчүлүк бул дүйнөдө кылынган иштер ошондой, билим ошондой, спорт ошондой, ден соолук ошондой, көпчүлүк нерсе түшүнгөн адамдар ошондой кылат. Жок, мен азыркы учурда бар жокту жашашым керек, азыр жыргап жашашым керек десеңер, азыр ошонун баарын коротосуңар, келген мүмкүнчүлүктө, анан келечекте кыйналасыңар. Бул дүйнөдө ошондой бардык компаниялар, бул система, бул капиталист система силерге бир нерселерди сатканга аракет кылат. Акчаңар түштү, силердин акчаңарды тез арада соруп алганга аракет кылат. Эгер акылсыз болсоңор, ошондой кылып тураларга берип саласыңар да, калып каласыңар. Эгер акылдуу болсоңор, ошол акча келгендеги жыргалды, ошол жыргоо сүйүнүү сезимиңерди келечекке жылдырасыңар, эртелейсиңер.
Мен бул жыргалдын кичинекей бир бөлүгүн азыр жашайм, бир бөлүгүн 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин, 20 жылдан кийин карыганымда жашайм деп ошо алдыга жылдыра бересиңер. Ошо мисалы силердин азыр ишиңер жакшы жүрүп аткан болсо, көбүнчө менин ишим эми дайыма ушинтип жакшы кете берет деп ойлошуңар мүмкүн. Көпчүлүк адамдар ошол сезимге кирип алат да. Андай болбойт. Бул дүйнө ушунчалык катуу өзгөрөт. Бул баягы butterfly эффект деген бир сөз бар. Эменин көпөлөктүн таасири деген. Мисалы Бразилияда бир көпөлөк канатын какканда ошонун таасири биринен бирине мынтип отуруп бизге чоң бир өзгөрүүгө себеп болот деген бир сөз да. Ошондой бир нерсе бар бул дүйнөдө. Башка жактарда бир өзгөрүүлөр болот, ошол бир башкага себеп болот, ал буга себеп болуп отуруп келип силердин бизнесиңерге өзгөртүп салат. Силердин бизнесиңер андай бир жыл мурдагыдай катуу жүрбөй калат. Ошого мүмкүнчүлүк келдиби, ошону кармаш керек. Мүмкүн болушунча ошол жанагындай эртелетип жыргал сезимин алдырага жылдырып, көчөт кылып эгип салсаңар, ошол жашка жеткенде ошол көчөттүн мөмөсүн жейсиңер. 40-ка жеткенде ошол мурдараак эгип койгон көчөттүн мөмөсүн жейсиңер. 50-ге жеткенде ошонун мөмөсүн жейсиңер. Бир гана жол ушул достор. Эгер атаңар өтө бай болуп, силерге мына деп акчаны карматып салган болбосо, ушундай кыласыңар. Көпчүлүк адамдар мына баарыбыз эле ошондой айылдардан келип, тырнагыбыз менен жерди казып атып акча табабыз. Анан ошо акча келген учурда акылсыздык кылып жерге сиңирип салабыз. Андай кылбаш керек. Ошол акчаны кармаш керек дагы. Келечекке ошондой көчөт кылып эгип сактап калыш керек, чоңойтуш керек, көбөйтүш керек. Аны өтө аз бул дүйнөдөгү ушул дүйнөнү азыр башкарып аткан адамдар ошондой кылган учурунда. Силер 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, 5 жыл акча таптым деп эле өзүңөрдү бай сезип албашыңар керек. Көбүнчө биз ошентип эткенбиз да. Бир аз акча таптым, мен эми баймын, мына болду, мен да эми дайыма ушинтип бай болуп кете берем. Чыныгы байлар 50 жылдан бери бай адамдар. 100 жылдан бери бай адамдар. Азыркы учурда дүйнөнү башкарып аткан адамдар 100 жылдан бери бай адамдар. Мисалы магазинде Oreo деген шоколад сатылат. Ошол шоколад деген печенье. Карасаңар качан чыгып баштаган? 100 жыл мурда чыгып баштаган. Ошентип бир нерсени чыгарып, ошону 100 жыл бою чыгарып, 100 жыл бою чоң акча тапкан адамдар бар бул дүйнөдө. А биз 1 жыл акча табабыз дагы, анан биз өзүбүзчө монтип жаңы машина алабыз, жаңы телефон алабыз, бири-бирлерге мактанып монтип. Чыныгы мактануу ошол силердин финансылык жактан эркиндигиңер. Финансовая грамотность деп атпайбы? Ошо финансовая грамотность акча келген акчаны чачып салбай, ошо туура жерлерге салып койгон адам финансовый жактан грамотный адам да. Бүгүн ушундай сөздөр менен, пикирлер менен бөлүшөйүн дедим достор. Силер кандай деп ойлойсуңар? Силердин оюңар кандай? Өзүңөрдүн оюңарды жазсаңар болот. Анда кийинки видеолордо жолукканча аман болгула.